Дальше. Зато Рамазан месяц, мы тоже очень рады. Дай Аллах, что здоров был, ден соолук биринчи место. Чекиле. Бизге, Асланга, Байканга жардам бергенге Индиядан келди. Индиядан келди, Индиядан. Биз Пай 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 пай. Бизге Индиядан жардам бергени келди. Алла разы болсун. Кел. Я, кел бияка. Кел, кел. Каяктан келди дейсиз, Атакул? Индиядан. Индия. Индиядан. Машалла, Индиядан Кел, келди Милан. туугандар. Болгондо деле, аке, Азыр эми мына Баткен облусунда дагы кайрымдуулук ишин жасап, мына 1-2 жылдан бери аябай жакшы көрсөткүч жасаган мына Милан бир тууганыбыз, бул жакта мына карындашыбыз атайын ушу чөйрө түзүп, мына жакында эле мына келиши, бүгүн эле аэропорттон түштүңөр, а Индияга ушу операцияга адамдарды алып барып, операцияга киргизип, алардын ден соолугу үчүн күнү түнү убактысын курбанчылыкка чалып, ушундай мээнет кылып келишти. Негизи кайрымдуулукту биз талпынып жакында эле баштадык да, бирок бизге чейин булар результатты көрсөтүштү, биздин алдыбызга жолду салып койду да. Эми мына карындашыбызга сөз берейин. Бул киши бизге кандай жакындыгы бар, анан канча сумма жардам алып келди Индиядан, доллар алып келдиби, эмне алып келди, билбейм, азыр угуп көрөбүз. Бирок буга чейин биз кичине маалымат бергенбиз, иншалла, өздөрү да аккаунтунан берген. Биз бул видеону булардын өзүнүн аккаунту менен соавторство кылып чыгарабыз. Видеолорду бөлүшүп, лайктан басып коесуздар. Кел, карындаш, жакыныраак кел. Саламатсыздарбы баарыңыздарга! Биз Жакшылык чөйрөсү коомдук кайрымдуулук фонду, Баткендин өзүнөн чыкканбыз. Бул жактын келинчеги Раян фондун иштетет, международный, Кыргызстан ичи эле эмес, медицина тармагында иштешет. Бул доктор Шейх Жасмудин өзү Медистан өтө чоң международный компаниянын директору болот. Жалпы кыргыз элин эле эмес, негизи баардык дүйнө жүзүндөгү адамдардын ден соолугун жакшыртууга миң эселеп аракетин, күчүн көрсөтүп, бизде кыргызстандык жарандардын, миңдеген адамдардын ден соолугун жакшыртууга себепкер болгон адам ушул. Машалла. Алла ыраазы болсун. Бул Кол чаап койгула, жигиттер. Алла ыраазы болсун. Бул жактын, адашпасам, келинчеги өзүбүздөн, а? Жалал Абадтан болот. Жалал Абадтан, өзү индус. Жашасын жездебиз! Жезделер бар болсун деп. Жезделер бар болсун! Рахмат, алла ыраазы болсун. Өзүнө сөз берели, кана. Вот я по профессии врач, доктор Шейх Жасмудин. Я сам гепатолог, пересадка хирург. Уже в Кыргызстане почти больше 1500 пациентов мы помогли, да? Машалла. Не только пересадка печени, другое заболевание тоже. Здоровье всегда стоит на первую очередь. Ну, этом раз, я уже почти 12 год на Кыргызстане. Но этом раз я уже видел, да, что кыргыз народ как для один-два ребенок собирает. Это только мы можем, только мусульмане можем. Алхамдулилла. Да. И спасибо всем. От нас тоже так маленький помощь небольшой. Но зато Рамазан месяц, мы тоже очень рады. Дай Аллах, что здоров был, ден соолук биринчи место. Иншалла. Ден соолук. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Аманатыңызды берип кеттиңиз. Так, биздин кассир такта, Бек мырзаны чакыргыла, Бек мырзаны чакыргыла. Бүгүн эле келдиңерби? Бүгүн эле Азыр келдиңер? аэропорттон Руслан аке түшүп берем. прямо ушул. Жок, тур, Руслан эмес, Русландар уже эме болгон. Только Руслан, бизде тартип бар. Асланды Бир адам гана шайланган, ооба. Шайланган. Болду. Так, ага чейин чакыргыла, келгенге чейин карындашыма сөз берели. Негизи Бек, ал. Эми эле келди да. Дайте ему. Кана. Беку отдайте. Ал, Бек. Санап ал, дос. Суммасын айтып коесузбу же өзүңүз айтасыз? Сколько? 3000 доллар, э? Машалла, кол чабуу болсун мына. Индустриальный парк Силквей. Бул Кыргызстанда биринчи жолу жасалган долбоор. Бишкек шаарында 70 гектар жер аянтына курулган индустриальный парк Силквей соода борборунун биринчи корпусу эки кабаттан турат, 40 миң чарчы метр. Жалпы 800 бутик болсо, анын 90%ы сатылган. 10%га жакыны бар. Алып жетишип калсаңыздар болот. Уже ачылган, иштеп жатат. Ал эми экинчи корпусу. Жанына, аркасына 44 миң чарчы метр курулуп жатат. 500дөй бутик бар. Аны дагы 1500 доллардан квадраты сатылып жатат. Алып жетишип калсаңыздар болот.